Адам өзүнүн алсыз экендигин сезүү керек. Адам өзүнө таянбастан, себептерин кылып, Кудайга таяганда, Кудай Таалам буга жардам берет. Кудайдын жардамы келгенди кудайдын жардамын алгандар, сезгендер ачык эле билип турат. Урматтуу бир тууганым, Кудайга моюн сунбайынча сага жакшылык келбейт. Мен силерге айтып бергем, дагы бир айтып бергени турам. Биздин магистратурада окууга кабыл болуп, анан 1,5 жашар кызыбыз бар, чоң кызыбыз. Анан ошого виза беришпейт Аравияга. Апасына беребиз, кызга бербейт. Эми кызды каяка калтырабыз? 2 жума апасы, мастуратыбыз апасы менен Алматыда жаттык, посольствонун жанында. Кызга виза бербейт. Күндө барам, буга барам, буга барам, билген тааныштар ортого салам, бияка чалам, башка кылам. Ватсап деген жок, аябай нерсе. 2 жума эзилип кеттим, чындап эле эзилип кеттим. Анан университеттен чыгып келатсам, өткөндө Уланга көрсөттүм, ушул жерден тапкам деп. Мына Улан турат тиякта, камера тартып отурат. Мунун бээлери ошого турат ордундачы, болбосо нары бери жүгүрүп турат эле. Анан кетип атсам, ошол жерде жанагы немелер бар эле, кафе, интернет дегендер. Чыксам, астына.